Биринчи үйүбүздү Санкт Петербургтан, Лена областынан алганбыз. Экинчиси Санкт Петербург шаарынан, мына Шушарадан алганбыз. Жөн эле кур келгенбиз, кур келип үйдүн документтерин алдык да. Первый взнос эч кандай акча төлөбөдүк, бирок страховкага аз маз акча төлөдүк. Биздин балдарыбыз Кыргызстанда, өзүбүз биякта жүргөнбүз. Биздин балдарыбызды алып келели дегенге эч мүмкүнчүлүк болгон эмес. Алты балабыз бар, эч кайсы квартирага баткан эмеспиз. Анан биз ошо үй алууга чечим кылып, үйдү алдык. Үй алып, алты балабызды алып келдик бияка, пропискага койдук, балдарыбызга гражданство алдык, балдарыбызды окууга киргиздик, бияктан пособие алдык. Баардыгы ушул үйдүн аркасынан болду. Ушу жакшы нерселер, силер коркпоңуздар. Мына айттым, бир жылдан бери биз менен келген адамдар ала элек. Олар эмне иш кылды, мен эмне иш кылдым? Мен кечээ салыштырып көрдүм, өтө жакшы экен, коркпоңуздар. Биз 2002 келгенмин мен Россияга. 2002ден бери үй алабыз, үй алабыз деп коркуп жүрүп, биз ушул жыл өтүп кетти да.